Эй, өзөндүү булак жер менен өзүң көргөн эр Манас, өрттөнүп кетчүң эр менен, иле кол менен, ири буйру жол менен, иледен ашкан зор менен, ири моюн тоң менен ашып чыгып алыптыр. Аянбастан көп жерди басып чыгып алыптыр. Бар кайраты боюнда ташып чыгып алыптыр. Алдындагы ак кула ооздук кемирип, кара жерди теминип, баштагыдан бүгүндө олугуп чыга берди эле чоң дүмөкө. Бүгүндө ата жолугуп гана чыга берди элең. Анын бул жак бетинде ак сакалы жайкалган, арулугу байкалган, узун сакал жайкалган, улуктугу байкалган, улгун кошой кабылан ай көлүнө кеп айтып, мына мындай деп айтып, айланайын батырым, аныгын айтып жатырым. Көрбөгөндүн бучкагын көрүп чыгып учагын, каны жаткан каканга, башасы жаткан бакбурга, эй, кыйла кызык салалың, өлбөгөн жерде калалы, өтүп кеткен бабанын чын намызын алалың. Кыйгактуу олайлы, өлбөгөн жер олайлы, өтүп кеткен бабанын барар багы олайлы. Айланай эреним, элден чык эреним, жабалак болуп жыялы, жалпы кел туралы, азыркы кытайга айкырбай суналы, аламанда туралы, ар канча иш кылалы. Айланай жанагы эренин барына, элден чык берегей беренин барына, жабала кеп салганы, жаңшабайт алганы. Эй, себилдүүсү 84 берип алган жагы кызыл өрт, эй, кашындагы 84 кашалган жалын өрт, камбыл өрт барында, калтан чыгып бүгүндө даңгыл өрт барына, жабала чыгып алыптыр. Айланайын көк жалдар, эми жардана гана чыгып алыптыр.